Мынакей, көк бөрүнүн чебери Байыш Ниязов да жеткизди деп кабар келип атат. Балбандар, жогору чабасыңар. Төбө Медеттин кайнатасы Мамыт аксакалдын атынан 40 000 сомго чабылып атат. Мына, азыр 20 000 сомго ылдыйкы саманга жеткизип барып салым салган балбан Ош областына караштуу Өзгөн районунун палбаны, көк бөрүнүн чебери Ниязов Байыш балбан. Азаматсың, Байыш, алдында минген аргымак. Каныбекен Восток деген аты. Каныбек байдын Восток деген аргымагында Ниязов Байыш балбан мынакей 20 000 сомго салым салды. Оматың берсин, Байыш, омун. Мына, азыр ылдый жакка.